Бул жумада мугалимдердин кадыр баркы, укугу тууралуу маселе кайрадан көтөрүлдү. Мындан кийин агартуучуларды мазактап, шылдыңдап, сабагына тоскоолдук жаратып, кадыр баркына шек келтиргендерге айып бул 1000 сом эмес, андан 2 эсе көп салынышы мүмкүн. Мындай сунуш жогорку кеңештин трибунасында жаңырды. Буга чейин мектепте окуучунун апасы мугалимди тилдеген окуя интернетте желдей тарап, коомдо болуп көрбөгөндөй түрдүү пикирлерди жаратып, мамлекет башчы Садыр Жапаров да бул окуя боюнча үн каткан. Президент Бишкектеги номер 57 мектепте окуучунун апасы мугалимди урушкан окуя тууралуу комментарий берип, сабак өтүп жатканда аны эч ким үзгүлтүккө учуратууга акысы жок экенине токтолгон. Айрым ата-энелердин жоосунсуз жооруктары мугалим деген улуг аттын кадыр баркын тебелеп жатканын өкүнүч менен билдирген болчу. Агартуучулардын коомдогу оордун кадыр баркын канткенде көтөрөбүз. Кесиптешим Асил Сыдыкова сар эсеп салып көрдү. Бул токтобойт. Эртең дагы бирөө келет. Дагы бир мугалимдин чачын жулуп кетет. Дагы бир окуучу келип, дагы бир мугалимди шылдыңдап кетет. Түркөйлүккө мектепте да, бала бакчада да керек болсо коомчулуктун кайсыл жеринде болбосун жол бербешибиз керек. Президентибиз көңүл буруп аткандан кийин өкмөт ушуга бир мыйзам алып келишинчи. Мугалимдердин кадыр баркы укугу тууралуу маселе кайрадан коомдук талкууда. Мындан кийин агартуучуларды мазактап, шылдыңдап, сабагына тоскоолдук жаратып, кадыр баркына шек келтиргендерге айып бул 1000 сом эмес, андан 2 эсе көп салынышы мүмкүн. Бул боюнча мыйзам долбооруна өзгөртүү киргизүү тууралуу жогорку кеңештин трибунасында көтөрүлдү. Ушул жерден талашып тартышып атып, биз жогорку деңгээлдеги айып пулдарды жана ошол эле учурда ошону менен бирге ошол мугалимге акарат айтканга, жаман сөз айтканга бир чаралар көрүнсүн деген мыйзамды демелгелегенбиз. Ал кичирейип калган. Менин сунушум бул токтобойт. Эрнис мырза, бул токтобойт. Эртең дагы бирөө келет, дагы бир мугалимдин чачын жулуп кетет. Дагы бир окуучу келип, дагы бир мугалимди шылдыңдап кетет. Бул токтобойт. Ошон үчүн мына президентибиз көңүл буруп аткандан кийин өкмөт ушуга бир мыйзам алып келишинчи. Билим берүү министрлигине айтыңыздар. Ооба, дагы бир ошону биз карап чыгып күчөтүп коелу деген нерсени айткым келип атат. Бул бузуулар кодексинде жазылып турат. Биз бул мыйзамды былтыркы жылы демилгелегенбиз да, ошону күчөтүп коелу. Ал арада президент Садыр Жапаров Бишкектеги номер 57 мектепте окуучунун апасы мугалимди урушкан окуя тууралуу комментарий берип, сабак өтүп жатканда аны эч ким үзгүлтүккө учуратпашы керек экенине токтолду. Мамлекет башчы тамга таанытып, көзүбүздү ачып, ушул деңгээлге жеткирген мугалимдер менен тарбиячыларды кайсы жерде болбосун бийик сый урматка татыктуу болушун камсыз кылыш мамлекеттин милдети экенин белгилеген. Бул тууралуу жылдын мыкты мугалими жана мыкты тарбиячысы сынагынын жеңүүчүлөрүнө сыйлык тапшыруу иш-чарасында айтты. Бир окуучунун апасы мектеп мугалимин баламды урушасың деп тилдеген жагдайды көрүп абдан капа болдум. Сабак маалын 45 мүнөттүк сабак учурунда ата-эне түгүл, ошол мектептин директору эле эмес, керек болсо министр дагы барып ошол сабакты токтотууга укугу жок. Ал эми жогорудагы жосунсуз жорукта 45 мүнөт сабак токтогон аз келгенсип, мугалим деген улук аттын кадыр баркын тебеленип, ошол жерде мугалим болом деген канча окуучунун шагы сынганы уже көрүнүп турат да. Мындай түркөйлүккө мектепте да, бала бакчада да керек болсо коомчулуктун кайсыл жеринде болбосун жол бербешибиз керек. Биз мугалим менен тарбиячыны ушундай салтанаттуу иш-чараларда эле эмес, иш жүзүндө коргоп, колдоп, көтөрүп алышыбыз керек. Тамга таанытып, көзүбүздү ачып, ушул деңгээлге жеткирген мугалимдерибиз менен тарбиячыларыбыз бир эле мектеп менен бала бакчаларда эмес, кайсы жерде болбосун бийик сый урматка татыктуу болушун камсыз кылыш бул мамлекеттин милдети. Директорсың, кто такая? Ты просто учительница. Сверху урушса дагы, сен урушканга жол бербегиле. Булар зарплата алат. Эске салсак, ноябрдын башында номер 57 мектепте окуучунун апасы менен мугалимдин ортосунда болгон ызы-чуу коомчулукка чоң таасир калтырган. Бул окуя боюнча Билим берүү жана Илим министрлиги мугалимге ырдык көрсөтүү, анын беделин түшүрүүгө аракет кылуу, жол берилгис көрүнүш деген маалымат тараткан. Догдуркүл Кендирбаева билдирүүсүндө окуя боюнча укук коргоо органдары баа бериши керектигин жана өзү да көзөмөлгө алганын айткан болчу. Мугалим жалдап алган кул же малай эмес, эч кимдин эч качан сабак өтүп жатканда класска киргенге акысы
жок. Өзгөчө окуучулардын жана ата-энелердин алдында басмырлоого жол берилбейт. Укук коргонгондор баа берет деп ойлойм. Окуяны жеке көзөмөлгө алдым. Билим берүү жана илим министри 6 ноябрда мектептин директорун кабыл алып, мугалим менен окуучунун апасы катышкан окуянын чоо жайын териштирген. Анда мугалимдин укуктарын тебелөөгө жол бербөө керектиги эскертилип, чуулгандуу окуядан кийин жумуштан бошоп кеткен мугалим менен телефон аркылуу сүйлөшүп, анын өз жумушуна кайтып келүүсүнө жардам берүүгө даяр экенин билдирген. Мен аны сүйлөшөмүн, жок койбойм. Сен менин баламды сен эме кылганда сен кимсиң? Жакшы иште. Жемеге калган мугалимден жергиликтүү медиалардын бири интервью алышкан. Получается, мен аны 2 жолу уруштум. Бул 2 жолу урушканым балага катуу тийген да. Менин баламды жаман көрүп калдыңбы? Балдардын арасынан башкачабы менин балам? Эмне эле менин балама асылып калдың? Сен кимсиң? Мага ушундай кайра чалгандай кимсиң деп ушинтип туруп алды. Ар жакта бала айтып атат, мени ыйлаткан эже деп атат. Мугалимдик кесипте мындай сөздөрдү уткан эмесмин чын. Бул мага биринчи жолу болду, оор болду. Тура бердим, балдардын көзүнчө чындыгында сүйлөй алган жокмун. Анткени өзүң мугалим болуп туруп, балдардын көзүнчө ошонун ошол менен сен эне атаны ошол эжекенин деңгээлине түшүп аны менен сүйлөшө алган жокмун. Менин эң жакшы көргөн классымдын ичинде балдардын алдында ушундай сөздөрдү угуш мага өтө оор болду да. Тилекке каршы өлкөдө мугалимдерди басмырлап кордогон учур биринчиси эмес. Акыркы жылдары мындай окуялар көбөйүп жаткандыктан 2 жыл мурда мугалимдерди мазактап шылдыңдаган жарандарга чара көрүү демилгеленген. Ага ылайык мыйзамды педагогду шылдыңдаган окуучунун ата-энесине эскертүү. Ал эми мугалимге адепсиз сөздөрдү айткан ата-энелерге 1000 сом айып салуу каралган. Жарандык коомдагы бул көрүнүштөрдү чарасыз калтырбашы керектигин айтышууда. Мектепке мугалим иштейбейби? Иштейбейт. Айлыгы дагы бир айласыз өтө ашып кеткен болбосо, алардын бардыгына билим берип атса, андан кошумча тарбия берип атса, кайсыл эжекеге асылсак, бул өтө одоно иш да бул. Одоно иш. Атасы болуш шактын баласы ыйлак болуп, ата-энеси ошол күндө мектепке бара берсе, күндө бир болбогон нерсе менен арызданып бара берет бала. Балага ошон үчүн айтат. Ата-энеден дагы, мектептен дагы, коомдук жерден дагы тарбия болуш керек деп. Ошол бала тартиптүү болот, билимдүү болот, окууга көңүл бурат. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдагы элдик курултайда дагы мугалимдерге жасалган мамиле боюнча пикирин билдирген болчу. Өлкө башчы окуучулук күндөрүн эске салып, ал убакыттагы мугалимдер урушуп, уруп эле билим бергендигин айткан. Биздин убагыбызда башыбызды томуйта эле чапчу сызгыч менен. Анан үйгө барып айтсаң, чала болот сени дечү. Тентек кылдың да деп, анткени тентек экенибизди билет да атабыз. Бирок жөндөн жөн чапчу эмес, жөндөн жөн эле мугалим чаппайт, мугалим урушпайт. Тентек кыласың, жинине тиесиң, анан кекиртектен өтүп кетет, ашып кетет, андан кийин анан чабат да. Боор менен чапчу, маңдайга, чекеге чапчу бизди боор менен. Сызгыч менен болгондо да кичинекей сызгыч эмес, килтейген жана 3 буруштук сызгычтар менен чапчу, калың момундай сызгычтар менен. Эчтеке болбой эле жакшы тарбия алып чыктык. Ошон үчүн эми анча-мынча болсо эне аталар деле, балдар деле көтөрүп коюш керек. Бала тентек кылса, же болбосо үй тапшырмасын аткарбай атса, окубай атса, мугалим аракет кылып атат да, ушуга билим берейин, ушу уядан учуп чыгып, акча адам болсун деп атат да. Мектептеги келишпестиктер Кыргызстанда эле эмес, коңшу өлкөлөрдө да катталып келет. Буга чейин Өзбекстанда окуучу кыздар мугалимин сабап салган видео социалдык тармактарга тараган. Өзбек басмаларынын маалыматына таянсак, окуя Сырдарыя районундагы номер 2 мектепте болгонун жазышкан. Анда мекеменин коридорунда 2 окуучу кыз мугалимге кол көтөргөн окуя жүз берген. Асия Сыдыкова, Регион телеканалы.